Саламатсыздарбы? Бүгүн максат коюу жана аны ишке ашыруунун жолдору туурасында сөз кылабыз. Башарат эже, саламатсызбы? Мага запрос жөнөтүп койсоңуз. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсыңар, Кандай кандайсыңар? менен? Жакшы. Мен кандай көрүнүп атам? Жакшы. Бир аз звук кичине угулбай атат да. Кандайсыңар? Саламатсыңарбы? Жаңы жылыңар менен. Жаңы жыл жакшы Рахмат сиздин. болсун. Айдана, привет. Кандай? Жакшыбы? Саламатсыздарбы, урматтуу биздин инста көрүүчүлөр. Бүгүн сиздерге сөз бергендей эле максат коюу жана аны ишке ашыруунун жолдору туурасында сөз кылалы деп коногубуз дагы келип калды. Биздин Башарат Молдокулова эжекебиз экономика илимдеринде дагы өзүнүн илимий иштерин дагы жазып жүрөт. Андан сырткары миңден ашык онлайн, офлайн түрүндө миңден ашык окуучулары бар өзүнүн экономика жаатында, финансылык жаатында, өзүбүздү туура тарбиялоо жаатында эң сонун тажрыйбасы бар биздин астыбызда турган тренер, коуч эжекебиз Башарат Молдокулова бүгүн сиздер менен болмокчу. Анда эмесе суроолоруңуздар бар болсо тартынбастан бул жерге бериңиздер. Бүгүнкү эфир эң сонун кызыктуу болот деген үмүт тилек менен баштап отурабыз. Чындыгында максат коюу адам баласы негизи максат менен жашабаса, жашоосу тирүү өлүккө айланат экен да. Ошондуктан ар дайым биз туура максат коюп, аны ишке ашыруунун жолдорун дагы изденип турушубуз керек экендигин жашоо далилдеп дагы келатат. Анда эмесе Башарат эже, сизге сөз кезегин берели. Өзүңүз жөнүндө дагы айтып кетсеңиз. Мен билгенден Манас университетинде, андан сырткары Бишкек мамлекеттик университетинде дагы сабак бересиз да. Студенттер менен да иштеп жүрөсүз. 20 жылдан ашык тажрыйбаңыз бар. Бүгүн эң сонун сиз менен жолугушуу болуп турат. Кубанычтамын атаң. Анда сөз кезеги сизде болсун. Рахмат, Айдана. Биринчиден сага чоң рахмат ушундай мүмкүнчүлүк берип бүгүн түз эфир уюштуруп мени чакырып атканыңа. Экинчиден жалпы кыргыз элиме кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктап коеюн, учурдан пайдаланып. Жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун, баардык ойлогон ой максатыбыз ишке ашсын, өлкөбүз өнүксүн, өссүн, тынчтык болсун, ар бир үй бүлөдө ынтымак, ырыс-кешик болсун демекчимин. Анан биз кандай угуп атабыз? Плюс белгисин калтырып коесуздарбы? Үнүбүз кандай угулуп атат? Мен жакшы эле угубумбу? Жакшы угуп атасыз. Анда өзүмдү тааныштырып кетсем, Башарат Молдокулова, кандидат экономических наук, доцент, 25 жылдан ашуун наука илим чөйрөсүндө иштеп келдим, 3 китеп жаздым. Анан ушул китептеримдин баардыгы студенттер үчүн экономика темасында болду. 5 жылдан бери тренермин да, ар кайсы темаларда тренер болуп иштеп келатам. Көптөгөн проекттерге катыштым, көптөгөн кишилер менен жолуктум, жакшы таанышуу, жолугушуулар болду. Жылдан жылга аябай кызыктуу бир темаларда иштеп келе жатам. Анан ушул финансы темасы, эми мен өзүм экономистмин, экономика жаатында иштеп келе жатам. Бизнес чөйрөсүндө да алектенип келе жатам. Ошондуктан бул мага аябай жакын тема. Финансылык сабаттуулук деген проектте акыркы 3 жылдан бери иштеп атам. 3 жылдын ичинде 1800 киши офлайн окуттук да. Биз жалаң офлайн иштеп келе жатабыз. Анан мезгил талап экен, урматтуу калкым, кыргыз элим, айылдарга барып, жерлерге барып иштегенде баары өздөрү сурашат да. Айдана өздөрү мына элиме рахмат, ыраазымын,
дайыма эжеке сизде онлайн курсуңуз барбы, инстаграмдан окутасызбы деп сурап мына ушул суроо талап сунушту жаратат дегендей талап болгондуктан биз мына көп чоң проекттерди баштап атабыз. Буюрса сиздер менен аны эфир ичинде бөлүшөбүз да. Бүгүн жылдын башы болгондуктан урматтуу угуучулар, сиздер менен сонун бир теманы алып чыгып атабыз эфирге. Максат коюу. Максат коюу деген кандай, кантип максат коюу керек, анан эмне үчүн кээ бирөөлөр максатына жетет, а кээ бирөөлөр жетпей калат, ошону дагы сүйлөшөлү. Андан кийин кантип жетсе болот. Рецепттер бар да, даяр, ошолорду дагы мен сиздер менен бөлүшөм. Анан сиздерге ушул эфирдин башында эле айтып коеюн, сиздерге аябай повезло десем болот да. Ушул 22-23 жылдарда жашап атасыздар. Ушул учурда максат коюп, анан максатка жетүү жолу аябай жеңил. Эмне үчүн? Себеби аябай көп окуулар бар, тренерлер бар, тренингтер, акысыз толтура сабактар бар. Ошолорду карап эле сиздер ийгиликке батыраак жетесиздер башкаларга караганда. Биздин учурда мына мен эгер ушул мен 18 жашымда ушундай окуулар болсо, тренингтер болсо, мен ийгиликке мындан да эрте жетмекмин деп ойлойм да. Ошондуктан сиздер бир да күндү кечиктирбей аракеттенип максатыңыздарды коюп, анан максатка жетүү боюнча батыраак кыймылдасаңыздар эле жетесиздер деп ойлойм. Абдан кубанычтабыз. Чындыгында максат коюу биздин жашообуздагы эң негизги болгон нерселердин бири да. Анткени максатыбыз жок болсо, мисалы тамак жасаарда деле бир продукт алып, алдын ала пландап, рецепт менен жасасак аябай даамдуу болот. Анан эмне иш кылып бир нерсе тамак болсун десек, бир нерсе эле тамак болот да. Жашоодо да ушундай максат сөзсүз түрдө коюп, ага жетүүнүн жолдорун аныктап, кагазга түшүрүү дагы бул маанилүү болсо керек. Ушул максат коюу азыркы учурда мисалы мындай карап калсак, көпчүлүгүндө мындай комфорт зонага кирип алгандай бир көз караш пайда болот да. Той аштар, жеңил жашоо, анан күнүмдүк жашоомо жетсе болду дегендей бир көз караштар менен максаты жок адамдар көбөйгөндөй сезим калтырат. Сиздин оюңуз боюнча эмне себеп болот ушул максаты жок адамдардын арабызда көбөйгөнүнө, же болбосо ушул эле максатка коюп, бирок ошого жетүүнүн жолдорун изденбегендигибиз эмнеге себеп болууда? Ушул жөнүндө айтып кетсеңиз. Айдана, сонун суроо айттың да, молодец. Негизи бул жөнүндө илимде негизделген, далилденген фактылар бар. Мен эми илимий окумуштуу катары сиздер менен дайыма илимге таянып, бир далилденген фактыларга таянып айтып берем да. Мына угуп туруңуздар. Дүйнөдөгү болгон кишинин баарын 100% деп алсак, ошол 100% адамдардын 1% бир күндүк, даже бир сааттык эле планы менен жашаган адамдар бар экен да. Таң калыштуу. Карап көрсөңүз, Айдана, урматтуу угуучулар, сиздер эми Кудай сактасын, эми ал процентке кирбейсиздер го деп ойлойм. Адам максатты кенен коюш керек. Ошол 100% адамдын 70% бир жылга эле максат коет экен. Бир жылга. Карасаңыз, бир 10-15% 5 жылга чейин максат коет экен, анан калганы долгосрочный максат коет экен да. Максат койгондун дагы өзүнүн бир топ критерийлери бар. Эң негизгиси бул кыялдан башталат да. Кыял, мечта. Максат коюуда бизге эмне жардам берет? Биздин мечталарыбыз жардам берет да. Сиздер билесиздер, жаш кезибизде аябай көп кыялданчубуз да. Билесиздер да, кыялыбыз аябай толтура. Азыркы деле жаш балдарды карасаңар, алар мечтательдер. Эмне үчүн жашыбыз өткөн сайын бизде ошол токтоп калат? Биз кыялданбай калабыз да. Бул биздин опытыбыз. Бир нече жолу терс опыт болуп калды да. Неудачный опыттар болду, анан биз өзүбүздүн подсознаниябыз блоктоп коет да, ушул эмоциябызды жаап коет. Бул эң туура эмес. Эмоция жабылган адамдарда максат жок болот. Мечта жок болот, максат жок болот. Ошондуктан
биринчи эмоциябызды ачып алышыбыз керек. Эмоциясы жабык адамдар жашоодо аябай көп. Мындай байкаңыздарчы, өзүңүздөрдө, тааныштарыңыздарда, кошуналарда эмоциясы жок адамдар бар да. Аябай сонун кубанычтуу нерсе айтсаң дагы, ну и что деп коет го, барбы ошондой. Анан бирөө эмоциясы ачык адамдар мындай болот да, бирөө сонун машина алса, вау, сонун, мен да алгым келет дейт да. Ушул эмоция прям денеңерде мурашки болуш керек да, мындай от души, ошондой болгон уровеньге жетишиңер керек. Эмоцияңар жабык болуп эле баардыгы кайгырбай, кубанбай, бир робот сыяктуу, овощ сыяктуу болуп калган адамдарда аларда кыялы да жок, максаты да жок, алар максат койгусу да келбейт да. Ошондуктан силерге биринчиден эмоцияңызды ачыңыздар. Эмоция ачуу боюнча анан сознание, подсознание деген бул эми чоң тема, бирок кыскача айтып коеюн. Адамда сознание, анан подсознание бар да, ийгиликкө жетүүнүн бул 80% психология дейт. Ошондуктан биз финансы менен психология тыгыз байланышта. Психология боюнча бир психолог менен чоң бир проект даярдап атабыз. Аны да буюрса ушул 23-жылда баштайбыз. Эми ийгиликке жетүү үчүн, значит, бизде психология негизги орунду ээлейди деп айтып атабыз да. Ошондо психологиябызды биринчи оңдошубуз керек да, ой жүгүртүүбүздү оңдошубуз керек. Анан ой жүгүртүүбүз оңдолуп, баардыгы калыбына түшкөндө, анан биз кыялдана баштайбыз да. Кыялдарыбыз ойгонуп, эмоция ойгонгондон кийин анан максат коебуз. Мен көп эле жыл иштеп атам тренер катары, мына айылдар, региондорду аябай көп кыдырдык да. Ошол жерде максатыңыздарды жазыңыздар деген тапшырма берсек, кагаз ручканы алып туруп элдер ойлонуп калышат да, токтоп калат. 1-2 максат жазат, дальше жок. Элестетиңиз, максат жазганды да билбейт экенбиз да биз көрсө. Анан азыркы учурда эми көптөгөн өзүн өнүктүрүп аткан адамдарга мен аябай ыраазымын, кубанычтамын. Тренерлер да көп, акысыз да окутуп атат. Ошонун баарына катышып, анан улам өзүңүздөрдү өнүктүрүп турганыңыздарга мен аябай ыраазымын да. Ошондо коом өнүгөт. Айланайындар, биз эч качан бирөөнү күтпөшүбүз керек да. Өзүбүз өнүгө берсек, анан коом өнүгөт деген багытты кармап алалы дагы. Анан өзүбүздү өнүктүрөлү. Эми кыялдануунун дагы өзүнүн бир эрежелери бар да. Кыялдануу, конечно, бул кыял бизге эмне берет? Бизге энергия берет, берет, күч берет, дем берет. Ал чеги жок. Биз кыялданганда чеги жок кыялданышыбыз керек дагы. Ошол эле кезде өзүбүзгө блок, граница койбошубуз керек. Азыр сиздерге мен биринчи көнүгүүнөн баштай берейинби, Айдана? Уже убактыбыз деле чектелип айттыңыз, же кошумча? Азыр кошумча дагы бир суроо бергим келип кетип атат да. Учурда көпчүлүк адамдар мисалы сиз айткандай эле балалык чакта баардыгыбыз окшош эле болобуз да, эч нерседен коркпойбуз, максатыбыз күндө алмашып турат, күндө кыялданып, күндө аябай бир эмоция менен жашайбыз да, балалык чагыбыздачы. Чоңойсок бир тоону томкор ийгибиз келет, же болбосо тиги космоско учуп кеткибиз келет, Американы багындыргыбыз келет да. Анан убакыттын өтүшү менен эле сиз айткандай бир аракеттер ишке ашырабыз. Ошону туура эмес аракеттердин бири 2-3 болуп калса эле моюн сунуу пайда болот экен да, биздечи макул болуу пайда болот экен дагы. Максатыбыз ошону менен жабылып калат экен да, чын сиз айткандай өзүбүзгө ишенимибиз да жоголуп кетет экен. Анан ушул кагазга жазуу канчалык деңгээлде ишке ашырышына бир себепчи болот деп ойлойсуз? Ошону да кошумча айтып кетсеңиз. Кыял боюнча калып калбаш үчүн кандай кадамдарга барышыбыз керек? Эң сонун, Айдана, молодец, жакшы суроо бердиң. Ушуну айтайын деп аткам, сен чуть-чуть эртерээк суроо берип калдың. Жакшы. Кагазга жазуу бул номер 1 эреже. Себеби биз ошол жөнүндө көп айтып келатабыз. Мен деле көп тренерлерден окуп келатам да. Биринчи эле Сайтмурат Даллатовдон окудум, Асель Сыдыковадан окудум, Максим Темченко, Наталья Грейс, көптөгөн Тони Робинсон сабагына катыштым онлайн.
ошол жерден көп нерсе алдым дагы, анан ошол алган билимимдин баары менен элдер менен бөлүшүп келе жатам да. Анан биз экөөбүз сүйлөшүп атканда эмнени айттык эле, кыялданып эле анан кыялыбыз бир моментте жабылып калат дедик да. Бул ошол биздин өзүбүздүн опыттар жарда таасир этет экен да. Биз какой-то момент өзүбүзгө болгон ишеним жоголот. Ишеним жоголгондон кийин биз кыялданбай да калабыз, анан бир теченияга түшүп алабыз дагы. Анан эч кандай максат да койбой эле агып эле калкып эле жүрүп калабыз да. Бул эң туура эмес. Анан жазуу деп сиз айтпадыңызбы, канчалык максаттарды жазыш керек? Мен дайыма айтып келем, өзүм дагы дайыма максат жазам да. Мына блокнот, ручкамды алып эле жазам и ошону дайыма толуктап турам. Биздин максатыбыз, кыялыбыз дайыма өзгөрүп турат. Убакыт өткөн сайын бизде ал туура. Сиздер андан коркпоңуздар. Анан бул жерде катышуучулардын кээ бирөөлөрү мен максат жазсам эле жетпей калам деп өзүңөр андан бетер мындай угнетение кылып, настроениеңер өлбөсүн. Буга сиздин күнөөңүз жок. Буга сырткы факторлор таасир этти дагы. Сиз өзүңүзгө болгон ишенимди эле жоготуп койдуңуз. Бул эч бир коркунучтуу эмес. Сиз ага кайгырбаңыз, капа болбоңуз. Бул баарын оңдосо болот. Мен сиздерге бүгүн ошол жөнүндө айтып берем да. Эми биз жазалы. Биринчи эле ручканы, тетрадьты алып, мен сиздерден сурандым эле, урматтуу бизге сабагыбызга катышып аткандар, кийин сакталат да эфирде деле көргөн. Ооба, эфир сакталат. Запистен көргөндөр дагы ушундай кагаз ручка алып, эфирде болуп жаткан сабактарды жазып алсаңыздар абдан жакшы болот да. Биздин жашообуз негизи бир топ сферадан турат да, чөйрө. Негизинен 8 сфераны жазып алсак болот. Анан ар бир мындай кыялды, максатты оңой жазуунун жолдору бар да. Мен ошону сиздерге азыр айтып коеюн. Биринчи кыялдан баштайбыз, андан кыялдын ичинен максат көтөбүз, анан план түзөбүз. Макулбу? Бүгүнкү эфирдин темабыз ушундай. Биринчи адамга сферабыз ден соолук. Азыр кагаз ручканы алабыз дагы. Айдана, сиз дагы кагаз ручканы алып, ден соолук деген теманы коюп, анан ошолго кыял жазабыз. Ден соолук боюнча жок эле дегенде бул чоң тема 10-15 кыялды жаза берсеңиздер болот да. Ден соолугум үстүнөн кандай иштесем болот, мага эмне керек, кантип, мисалы туура тамактануу, массажга баруу, курортко баруу, өзүмдү өзүм өнүктүрүү, ден соолугумдун чыңдаш үчүн фитнеске барайын деген сыяктуу кылып, ден соолукка байланышкан кыялдарыңыздарды жазыңыздар. Кыял жазганда, урматтуу, мен арыктайм деп жазыңыздар, стоматологко барам деп жазыңыздар, гинекологко барам, общий анализ тапшырат элем, көзүмдү лечение кылышым керек эле, бутум ооруп атат, ошону лечение кылышым керек эле деп жазыңыздар. Бул эмне үчүн бул аябай ыңгайлуу. Сиздер жазып сфера сиздер карап туруңуздар. Общий эле жазганда башыңыздар адашып, айланып калат да. Ошондуктан ден соолук деп ачып туруп эле, мына ден соолукка байланыштуу болгон каалооңуздарды жазыңыздар. Мына бассейнге барам, коньки тепкенди үйрөнөм, же уже үйрөндүм, коньки теп атам, туура тамактануу, массажга бардым, спа салондорго бардым, ден соолугумду чыңдадым, курортко бардым. Ошонун бардыгы сиздерге ден соолук. Ден соолукка байланыштуу максаттарыңыздарды, кыялдарды, бул азыр кыял жөнүндө сөз болуп атабыз. Кыялдардын баарын жазып алыңыздар. Кыял жазганда мен сиздерге айттым, чек койбоңуздар. Ичиңиздердеги бир баягы өзүнө ишенимин жоготкондордо өзгөчө бул болот. Койчу, кайсын айтып атасың дебеңиздер. Просто жаза бериңиздер. Бул өтө сонун болот да. Кийин анан мен сиздерге айтып берем. Экинчи пункт үй бүлө деп коюңуздар. Үй бүлө бул эми сиздин жолдошуңуз, балдарыңыз, бир туугандарыңыз, атаң, энеңиз, кайын журт, ошонун баардыгы сиздин үй бүлө. Ошого байланышкан кыялдарды жазыңыздар. Мисалы, жолдошум менен путешествияга барам, балдарымды частный школага берем, кызымды Германияга жиберем, баламды окутам, үйлөтөм деп, ошо биринчи балдарыңызга, жолдошуңузга байланышкан кыялдарды жазып чыгыңыздар. Аябай бул
сиздерге жеңил жолу. Андан кийин кызымды күйөөгө берем, баламды үйлөтөм, тайне болом, чоң эне болом, жаза бериңиздер. Ошонун баардыгы сиздердин кыялыңыздар. Андан кийин ата энеңиздерге болгон кыялды өзүнчө улап жазып коюңуздар. Атам, энем, мен тилекке каршы апамды жоготуп алдык, апам жок. Атама байланышкан кыялдарымды жазып коем да, күнүгө звонок этип туруңуздар, белек берип туруңуздар, көңүлүн сурап туруңуздар, ажыга жибериңиздер, саякатка жибериңиздер. Бул ата энеңиздерге байланышкан кыялдарды өзүнчө жазып коюңуздар. Андан кийин бир туугандарымдын, Кудайга шүгүр, 7 тууганбыз, бир туугандарыма болгон кыялдарымды өзүнчө жазып койгом. Аларга да звонок этип турам, белек алып барып берип турам, чайга чакырам, конокко чакырам деген сыяктуу, же чоңураак белек берем, ушундай бир машина алып берем деп жазыңыз, кааласаңыз. Ошол сыяктуу үй бүлөңүздөргө болгон кыялдарды өзүнчө жазыңыз. Кайын журтка деп жазыңыз. Кайын журтка дагы белек берип турам, байланышып турабыз, чайга чакырам, конокко барам, подарок алып барам деген сыяктуулардын баарын жазыңыздар. Анан туугандарга деп жалпы жазып койсоңуздар болот. Туугандар эми өзүңүздөрдүн жакын, алыс туугандарыңыздарга болгон кыялдарыңыздарды жазыңыздар. Туугандарыңыздын ичинен өзүңүзгө жакыныраактары бар, ошолорду өзүнчө белгилеп жазып койсоңуздар болот. Атын жазып, мына ошого бул жакында туулган күнү болот, муну алтын шакеге алып барам, иши кылып, каалаган кыялыңыздарды жаза бериңиздер. Бул үй бүлө дегенге бир 20-30 кыял жазса болот да. Андан кийинки кыял билим алуу. Билим алуу, үчүнчү кыялга билим алуу дегенди жазыңыздар. Мен каяктан окуйм, кандай билим алгым келип атат, мисалы мына СММшикти окугум келип атат, маникюр жасаганды үйрөнгүм келип атат, чачты жасаганды үйрөнгүм келип атат, макияж жасаганды, машина айдаганды үйрөнгүм келип атат. Сиздер каяктан билим алгыңыздар келип атат? Финансылык сабаттуулук боюнча окугум келип атат, өскүм келип атат, өнүккүм. Ошонун баардыгын бир жерге жазыңыздар. Ал деле бир 20-30ту жазса болот. Место калтырып жаза бериңиздер. Кийин шашпай дагы эфирди кайталап көрүп, анан кыялыңыздарды да толуктаңыздар. Андан кийин менин чоң сатып алууларым деген кыялды дагы өзүнчө бөлүп коебуз да. Менин чоң сатып алууларым. Бул жерге ошол машина, үй, особняк, квартира в Дубае, может быть, сиз кафе ачасызбы, ресторан алдыңызбы, Ысык көлдөн пансионат алгыңыз келдиби, iPhone сиз үчүн чоң покупка болсо, iPhone 13, 14, ноутбук, MacBook, особняк, бардык чоң сатып алууларды ушул жерге жазып коюңуз. Эми андан кийин үйгө болгон сатып алуу, үй деп коюңуз дагы. Үйгө эмне алгыңыз келет? Өзүңүздүн жашап аткан үйүңүз, мына мебель, ковер, машина, автомат машина, идиш жууган машина, штора, люстра деп ошол үй боюнча отдельно жазып койсоңуз, газ плита, морозильная камера, может быть, холодильник алмаштыргыңыз келип атат, кухонный мебелдин баарын алмаштыргыңыз келип атат, может, детскийге, ошонун баардыгын отдельным пункттан жазыңыз. Бул дагы сизге аябай жардам берет да. Бул 15-20 каалагандай жазыңыз. Андан кийин мои путешествия, менин саякаттарым деп муну отдельно жазыңыздар. Бул баарына жагат. Турция, Дубай, Анталия, Малайзия, Австралия, Германия, Египет, Кипр, Франция, бүт каалаган баргыңыз келип аткан өлкөнүн баардыгын жазыңыздар. Урматтуу эфир көрүүчүлөр, мен сиздерге дагы бир жолу эскертип коеюн. Кыял жазып атканда ичиңиздеги бир мындай тоскоолдук ойгонушу мүмкүн да. Койчу, каяктан особняк алып, каякта Дубайда квартира деп атасың. Аны стоп, унчукпай турчу деп эле жаза бериңиздер, макулбу? Кыялдангылачы, кыялданганда эмоция ойгонот. Кыялды деле жөн эле настроениеңиздар жок отуруп эле Турция, Анталия дебей, прям эмоция менен жазсаңыздар. Вау, мен Анталияда жүрөм, сонун. Ошонун баардыгын прям эмоция менен жазсаңыздар, бул дагы өзүңүздөргө болгон плюс. Андан кийин бизнес, карьера деген отдельный пункт бар. Бизнес, карьера. Бул жерге өзүңүздөр ошол келечекте кандай бизнес өстүрөсүздөр, карьерный рост,
бүт баарын жазыңыздар. Мисалы, айына кирешем монча болот, бизнес ачам, бизнесиңиздер бар болсо анды кеңейтем, сет ачам, франшиза болот, сатам, онлайн курска, онлайн продажага өтөм, деп жана башкаларды жаза берсеңиздер болот да. Бул жерге өзүңүздөрдүн бизнесиңиздердин, кирешеңиздердин түрлөрүн, өскөнүн, ошондой эле карьерный рост. Эгер сиз бир жерде иштесеңиз, анда карьерный ростун тепкичтерин жазыңыз. Кандай тепкичке чейин өсөм, өнүгөм деп жазыңыздар. Бул дагы аябай сонун, буга дагы 15, 20, 30га чейин жаза берсеңиздер болот. Бул аябай жакшы. Дагы бир пункт, чөйрөгө пайда алып келүүчү иш планды отдельно жазып коюңуздар. Урматтуу бүгүнкү эфирдин катышуучулары, угуучулар, кыргыз элим, чөйрөгө кандай пайда алып келе турган планыңыздар бар? Мисалы, карылар үйүнө жардам берейин деп атасыз, бир көчө жасап берейин деп атасыз, бир жерге мектеп ачып койгуңуз келип атат, же садик ачып, бул сиздердин чөйрөңүзгө болгон жардамдарыңыз да. Барып, мисалы, биз бекер сабак өтүп атабыз, ошол деле чөйрөгө сабакты окуп, бирөө бир пайда алса, польза келтирсе жашоосуна, бул биздин чөйрөгө кошкон салымыбыз деп ойлойм да. И менин жаңы жөндөмдөрүм, бул очень важно. Менин жаңы жөндөмдөрүм, мои новые навыки. Мисалы, жаңы кандай жөндөмдүү болгуңуз келет, кандай жөндөмгө жеткиңиз келет. Может, гитара ойногуңуз келип атат, может, футболист болгуңуз келип атат, может, коньки теп, лыжа тепкиңиз келип атат, же макияж үйрөнгүңүз келип атат, же маникюр, педикюр жасаганды үйрөнгүңүз. Сиздин жаңы кандай жөндөмдүү болгуңуз келип атат, ушуну дагы шашпай жазыңыз. Буга да кенен убакыт таап, кенен жаза бериңиздер да. Английский үйрөнгүңүз келип атабы, комуз үйрөнгүңүз келип атабы, гүл өстүрүңүз, кулинарияны үйрөнгүңүз келип атабы, может быть, поварлыкты үйрөнүп, вкустуу тамак жасаганды андан дагы кенен үйрөнгүңүз келип атабы. Азыр бул боюнча дагы аябай эме көп. Же аял эркек мамилесине катышкыңыз келип атабы, же фитнеске катышкыңыз келип атабы. Ишкылып бир жаңы жөндөм болуш керек. Бул жерде навык жөнүндө атат. Андан кийин менин окуй турган китептерим, менин окуй турган тренингтерим деп бир пунктка отдельно жазып коюңуздар. Кайсы кимдин тренингине баргыңыз келет? Кандай китептерди окугуңуз келет? Жазыңыздар. Тони Робинс, Давлатовдун тренингтерине, мисалы, Темченконун тренингине и жана башка. И кайсы китептерди окугуңуз келет, ошону да жазып коюңуз. Китеп окуу бул боюнча алдыда айтып кетем, максатка жетүүнүн негизги факторлорунун бири бул китеп окуу. Ушул жерде Бодо Шефердин жакшы бир цитатасын айтып кетейин, урматтуу бүгүнкү эфирдин катышуучулары. Бодо Шефер мындай деп айтканда: человек — это сумма всех прочитанных книг. Кандай сонун цитата. Человек — это сумма всех прочитанных книг. Человек — это сумма всех прочитанных книг. Мен бул цитатаны дайыма айтам. Мени тааныгандар бул цитата менен мени байланыштырып да коюшуптур. Себеби мен мынтип айтам да, урматтуу кыргыз калкым, китеп окуңуздар, азыр ушундай замандын талабы. Эгерде, дейт Бодо Шефер айтып атат, элестеткиле дейт, жашоосунда бир китеп окуган киши менен 100 китеп окуган кишини салыштырыңыздарчы дейт. А 1000 китеп окугандарчы, 2000 китеп окуган кишинин уровени, деңгээли кандай болот, элестетиңиздер. Ошондуктан китеп окуңуздар. Самый главный, китепти баштаңыздар окуп. Көпчүлүк эле мага айтат: "О, китеп окусам эле уктап калам. Китеп окуган тяжело". Нет, аны дагы привычкага, адатка айландырып алыңыздар. Китепти ачкандан кийин вначале да сложно, не спорю, это очень сложно. Но смотрите, привычкага кирип калгандан кийин өзүңүздөр эле китеп окуңуздар келет да, бирдеме жетишпегендей болуп каласыңар. Күнүгө убакыт таап коюңуз, жарым саат, 20 страница окуп коюңуз. Андан кийин окуган китепти обязательно анализ жасаш керек. Жөн окуп эле количество үчүн окуй бербешибиз керек да. Китепти алдыкпы, окудукпу, анализ жасаңыз. Түшүнбөй бараткан жерди кайра окуңуз. Анан керектүү жерлерин белгилеп алыңыз,
Ошондуктан бул личная библиотека деп коет да, китепти бирөөгө бербеш керек, бирөөнүкүн деле албаш керек, желательно сатып алыңыздар. Эми азыр аудиокнигалар бар, бесплатно аудио, даже эме угуп атабыз, интернеттен алып окуган, алардын жыйынтыгы кичине азыраак болуп калат да. Лучше китепти сатып алыңыздар. Мен библиотекам биякта китептерим тизилип турат. Сурагандарга бербейм чын эле. Мурда берчү элем. Азыр бербей калдым, потому что чын эле личная библиотека, мен кээде ал китепти кайра окуйм. Кээде дагы окуйм. Кээде 10 жолу окуйм бир китепти. Самое интересное, окуган сайын башкача түшүнө баштайсың, башкача деп башкача көз караш болуп да. Мурда меники жалаң научный китептер болчу. Азыр эми финанс, личностный рост, психология деген китептердин баары менен толуктап өзүм окуп атам. Анан ошол окуган сайын сонун результаттар болот. Анан ошончолук жашоого болгон көз карашың улам өзгөрөт дагы. Мен Бодо Шеферге дагы бир жолу чоң ыраазычылыгымды айтам. Как хорошо, что он ушундай сонун цитата айтыптыр да, шикарная цитата. Бул дагы бир кыялыбыз болду дагы. Анан эң акыркы кыял канчанчы пункт болду айдана? Эми бул кыялдарды 15 болот. Так, мои безумные мечты деген бар да, менин акылга сыйбаган кыялдарым деп жазып коюңуздарчы. Ошол сонунда мага ушул аябай жагат. Мен өзүм ушуну жазып атканда эмоция менен жазып, аябай күлкүм да келип, анан ушунча уверенность да пайда болот да. Менин акылга сыйбаган кыялдарым. Бул жерге Марска барам, 100 мектеп ачам, 100 миллионер чыгарам, менин атымда шаар болот, Гиннестин китебине кирем, иши кылып бир акылга сыйбаган, өзүңүз ишенбеген мечтаны ушул жерге жазып кое бериңиз. Буга чейин мен айтпадымбы, мечталар жөнүндө бөлүп жазып атабыз да, бул эң сонун. Сиздерден сураныч, бул жерге лучше ручка менен блокнот алып ошол жерге жазыңыздар. Эмне үчүн жазабыз? 1 жылдан кийин окуйбуз ушуларды. Ошондо сиз таң каласыз. Эгер 1 жыл өзүңүз өнүктүрүп, чын эле ушул китептердин баарын окуп келе жаткан болсоңуз, көптөгөн максаттарыңыз ишке ашкан болот. Өзүңүз таң каласыз. А жазбай жүргөндө бул результатка жетпейсиз. Мына баарыңыздар жаздыңыздар. Эгер дагы шашпай жазсаңыздар, мына 130, 180, 200-кө чейин кыялдарды жаза берсиз. Ар бир пунктка бөлүп жазган ыңгайлуу. Макулсуз пайда? Мурда кыял жазып, ден соолукту бир жазып, анан байлыкты бир жазып, анан тияка бир жазып, путешествияны бир жазып, анан бир 10 чакты, 20 чакты мен бүтүп калчу да. Бөлүп жазганда вы раскрывайтесь, өзүңүздүн эмоцияңыз пайда болуп атпайбы? Эмоция ачылып атат. Вау, деп көз алдыңызга элестетип кеттиңиз да, өзүңүздүн настроенияңыз көтөрүлдү. А бул Мээң ачылат экен кадимкидей. Да, туура, ошол өзүңө болгон ишеним да пайда болуп кетет да, чын эле депчи, анан көзүң ачылат. Мээң ойгонот. Толуп турган нерсе бар турбайбы мен жасай турган деп, өзүңүз бир багыт таап аласыз да. Мына бүгүнкү эфирде сиз өзгөрөсүз деген оюм бар, ишеничибиз бар. Андан кийин кыялдын баарын жаздык, сонун, кыялыбызды толуктап турабыз. Жазып койгондон кийин самое интересное, бир жаздык дагы ошол менен жаап коюп унутуп калбайбыз. Кыялдарды окуп, кайталап, эстеп, анан дагы бир кыялыңызды эстедиңиз да, жазып кое бериңиз да. Блокнот, ручка дайыма жаныңызда болсун, же кечинде бир эстеген моментте жазып коюңуздар. Бул сиздерге өзүңүздөргө стимул, бир мотивация, багыт болуп берет да. Кыял боюнча суроолор бар бекен? Кыял бардыгы, урматтуу менин кыргыз калкым, бардыгы кыялдан башталат. Кыял, кээ бирөөлөр ойлойт да, кыял максат десе. Жок, сиздер көңүл кош карабаңыздар. Ошон үчүн кыялданган адамдардын дагы жүрүм туруму башкача болот, эмоциясы башкача болот. Сонун жүрөт, алар кыялданып жашайт. Анан жашоодо аябай көп мисалдар бар. Ошо китеп окуп баштаганда дагы өзүңүздөр дагы угасыздар, көрөсүздөр. Мисалы мындай случайлар бар да. Эч ким ишенбеген адам мен миллионер болом, көрөсүңөрго деп кайталай берет да. Бул жиндоп калган келесо дешет да. Жок, убакыт өтөт, ошол миллионер болот. Андай историялар толтура да, ошол кыялданды, анан максатын туура койду, план түздү. План түзүп туруп иштеди.
Анан сиздер ойлоңуздар, бул Башарат эже айтты, кыялды жазып койсок эле ушунун баары болуп калат. Жок, мои дорогие, баары алды да. Дальше иштейбиз. Бул жерде Хабибов деген мырза жазып атат, кандай китептерди сунуштайсыз дейт. Рахмат сурооңузга. Китептер аябай көп. Китепти окуганда өзүнүн эрежеси бар. Мен сиздерге бүгүн жалаң эрежелер менен айтайын. 20 жыл наукада жүрдүм да, ошондуктан биз наука менен, ошо фактылар менен сүйлөгөн мага более жагат да, өзүмө жөн эле болжолдоп сүйлөбөй элечи. Китеп окугандан эрежеси мындай: сиздин ички дүйнөңүз кайсы нерсеге муктаж, ошол темада китеп окуңуз. Ошол темада китеп окуңуз. Мисалы, азыр кирешеңизди көбөйтүү жөнүндө, байлык жөнүндө, финансылык сабаттуулук боюнча изденип турсаңыз, анда ошол багытта китеп окуңуз. Эгер үй бүлөңүздө проблема болуп, аялыңыз, аял эркек мамилесинде проблемалар болуп атса, ошол жөнүндө китеп окуңуз. Эгер ден соолугуңуз ооруп, кыйналып турсаңыз, ден соолук жөнүндө окуңуз. Балаңызды тарбиялаңыз келип, ушул бир көйгөй болуп атса, бала тарбиялоо деген китепти окуңуз да. Ошондо жыйынтык болот. Анан китеп окуйт экем деп эле сиздин оюңуз башка жакта болуп туруп, анан башка темада китеп окуй берсеңиз, анда жыйынтык болбой калат. Ошол жооп. Эң сонун Кудакта Ханифа жазыптыр, сонун маалымат ачсам эле дейт. Жогорудагы сиздин дагы бул жакта подписчиктериңиз бар экен. Рахмат сизге деп жазып атышат. Анан эме бир айым жазып кетиптир, төрөттөн калган шрамдарым бар дейт. Ошол шрамдарыңызды да чын эле максаттарыңыздын арасына, ден соолуктун арасына кошуп койсоңуз. Мен ошону айтайын деп аткам. Ден соолук деген кыялыңызга ошол шрамдан арылуу деп жазып коюңуз. Абдан сонун. Мен үчүн дагы бүгүн бир ачылыш болду десем болот. Үйдө тура бергенде чын эле максаттарың жоголо баштайт да. Балдар менен отуруп эле кадимкидей өзүң менен өзүң мындай эмете баштайсың да, бир ордуңда туруп калгандай сезим пайда болот экен. Менин да эмоцияларым ачылды, сонун маалыматтарды берип кеттиңиз. Мен да ушул максатты жазуу боюнча жазганда чындыгында орундалышына бир кадам алдыга жылат дегенине мен ишенем да. Анткени былтыр максатымды жазыптырмын. Кечинде ошону чыгарам деп, сториске чыгарам деп атып уктап калыптырмын. Негизи алдыда да чыгарып коюп, максаттарымды жазыптырмын. Анан сиз айткандай мындай примерно жазыптырмын да. Сиз айткандай бул номер менен эмес, бирок бир туугандар, ата эне, анан биз кыргыздарда ушундай го, биринчи орунда ата энебизди, андан кийин бир туугандарыбызды, анан өзүбүздү жазып кетебиз да максаттарыбыздычы. Ошондо жазганда мен финансылык эркиндикке чыгам деп жазыптырмын да. Анан ушул бир жыл ичинде чындыгында өзүмдүн баягы көз карашымдагы деңгээлде финансылык эркиндикке чыктым да. Ал максат 2 ай мурун жазылган болсо, мен максатым ушул 2 айдан кийин орундалып баштаптыр да. Анан мен жазып койгонун деле унутуп калгам. Өзүмдүн апамдын туулган күнүндө бир багылуу белек алып беребиз деп жазыптырмын да. Алып берем эмес, алып беребиз деп жазыптырмын. Анан бир туугандар сүйлөшүп, туулган күндө итальянский алтын алып бердик да. Анан ошол кошкон акчаны мен жолдошумдан сурап, эме кылбай өзүмдүн тапкан каражатыма коштум да. Чындыгында бул өзүңдүн тапкан каражатың кошсоң, башкача эмоция болот экен да. Өзүңчө сүйүнүп, сиз айткандай кубанып, бир канча күн өзүңчө бактылуу болуп, мен апама ушундай белек алып берүүгө дагы мүмкүнчүлүгүм жетти деп өзүңө ишенич пайда болот экен да. Анан ошол максаттарымдын 80% орундалыптыр. Азыр карап отурсам. Молодец, көрдүңбү? Ошо саякат деген жагынан бир эле шаарга барыптырмын. 5-6 шаарды жазгам экен. Буюрса бул жылы дагы ошо саякатты басым жасап жазып, анан ишке ашырууга дагы бир кадамдарымды жакындатайын деген ой болуп атат да. Анан жазган эң сонунда бул практика жүзүндө дайым эле далилденип келаткан нерсе экен да. Анан сиз дагы сонун бизге бир эме түзүп
бердиңиз, эреже түзүп бердиңиз. Сонун эреже экен, мага жакты. Айдана, мен дагы учурдан пайдаланып мактанып коем мына. Менде несколько тетрадьтарым бар да. Жылда ушуну жазып жүрөм. Биякта азыр сиздерге эфирге бир 5-6 тетрадьты ачып бир сыйра кайрап аткам да. Анан өзүм дагы ошол жазган максаттар аткарыларына уже 5 жылдан бери ишенип точно ошону жазап келатам да. Сиздер дагы ошол жазганыңыздар эң сонун болду. Бул сиздерге биринчи кадам. Биринчи кадам сиздер ошол кыялданышыңыздар керек. Эми кыял менен максаттын эмне айырмасы бар? Ошого өтө эле, Айдана. Ооба. Кыял сиздер менен азыр кыялдандык, эмоциябыз сонун, ушул эмоцияны да кармап турган, конечно, татаалыраак эмоция менен жүрүш үчүн биз дайыма өзүбүздү контролдоп турушубуз керек да. Бардыгы биздин ой жүгүртүүдөн башталат. Ой жүгүртүүбүз жакшы болсо, оюбуз туура болот. Ошондуктан оюңуздарды дайыма контролдоңуздар. Ой бул биздин акыркы жыйынтыгыбыз ойдон башталат да. Азыр сиздер менен кыялдандык, бул ойлодук. Эми ушул ойду туура багыт менен алып кетишибиз керек. Орто жолдон токтоп калбай же артка чегинбей. Андан кийин кыял бул бизге багыт берет, бир направление берет, энергия берет да. Ошол кыялдандыкпы, эми максат коюуну дагы үйрөнүшүбүз керек. Максат коюу дагы мындай эрежелери бар. Кыялданганда биз эч кандай чек койгон жокпуз. Туурабы? Каалаганыбызды жаздык. Ичибиздеги жанагы маленький я деп коет психологдор. Маленький я, койчай, жиндүү болдуңбу десе да болбой жазылаттык да, туурабы? Жаза бериңиздер. Дагы эфир бүткөндөн кийин дагы эстеп туруп кайра ошону толуктай бериңиздер. Бул сиздерге направление, багыт берет. В какую сторону надо идти, в какую сторону надо думать, бул бизге багыт берет. Ошондуктан токтотпойбуз, дайыма кыялдарыбызды жазып турабыз. Айланаңдар, буга ручканын эле сыясы кетет, башка эчтеке кетпейт. Чуть-чуть убактыңыздар кетет. Ошондуктан ишенип эле жазып кое бериңиздер. Мен сиздерге башында айтпадымбы, сиздерге очень повезло, что азыр аябай сабактар толтура, кандай теманы кааласаңыздар, сиздерге баары доступно. Ошондуктан бул моментти, учурду колдон чыгарбай, советтин баардыгын жазып туруңуздар. Анан мени тааныгандар баары билишет. Мен требованияны катуураак коем. Мугалиммин дем, студенттер менен көп жыл иштеп, азыр деле сабак берем. Студенттерим менен гостевой лекция менен башка вуздарга барып турабыз. Студенттер менен иштеген адамдарда чуть-чуть көз караш башкачараак болот да. Биз отдачаны берген маалыматыбыздын жыйынтыгын көргүбүз келет да. Сабак өткөндө мен дайыма результатын мага айткыла, жибергиле дейм. Сүрөткө тартат, WhatsApp'тан жиберет. Анан өзүм баалайм, оюмду айтам. Ошондуктан кыялды жазганды токтотпойбуз, жазып уланта бериңиздер. Мына андан кийин максат коердо биз негизи смарт деген бир термин бар да. Смарт термини бул 5 категориядан турат. Ошол англисче сөздөн алынган смарт, кыргызча эле мен сиздерге түшүнүктүү кылып айтып берейин. Эгер ошол 5тин бирөөсүнө эле жооп бере албай калса, анда сиздин ошол максатыңыз ишке ашпай калышы мүмкүн да. Ошондуктан сиздер жакшылап ойлонуп, анан ошол если смарт категориясына кирсе, ошонун үстүнөн иштейбиз да. Ошол точно максат болот, анан ошого план түзөбүз. Биринчи максатыңыздардын точно аныктап алыңыздар. Мына кыялды 100-200 жазыңыздар да. Ошонун ичинен эми бир финансовый максатты алыңыздар. Сиздерге эмне керек? Аныктаңыздар. Важностуна карап аныктаңыздар да. Эмне керек сиздерге? Точно аныктап алыңыздар. Мисалы, квартира, мисалы, үй, мисалы, кому-то машина, ошону точно аныктаңыздар. Бул өтө маанилүү да. Биринчи эле смарттын биринчиси S буква, англисче S, M деп смарт деп жазылат. Ошонун биринчиси бул конкреттүү болуш керек.
мисалы эгерде машина алам десеңиз, ошол машинаңыздын маркасын, цветин, жылын конкретно бир элестетиңиз. Жөн эле машина алам бул кыял. А кыял качан максатка айланат? Эгерде сиз более конкретно жазсаңыз. Эми ошол машина деңиз дагы, же кимдир бирөө особняк алгысы келди, кимдир бирөө путешествияга баргысы келип атса керек, кимдир бирөө бизнесин расширение кылып атса керек, ошол максатыңызды жазыңыз. Бир максаттан иштеп чыгалы. Макулбу? Мисалы, давайте машина. Машина Lexus. Lexus машина. Примерно айтып атам, мүмкүн араңыз уже Lexus бар болсо керек араңыздарда бирөөлөрдө, анда башка максатты жазыңыз. Цветин жазыңыз. Кандай цвет? Жылын жазыңыз. Жылы кандай? Ичин салонду элестетиңиз. Кожаный салон. Руль кандай? Руль. Дөңгөлөктөрүн элестетиңиз. Бул биринчи шаг болду. Максатыңызды биз определиться этип алдык. Конкретно определиться эттик. Мына ак машина, мончанча жылкы деп определиться эттик. Жазадыкпы? Экинчи. Эми эмне болуш керек ал? Максатыбыз измеримый болуш керек. Ченемдүү болуш керек да. Ченемдүү максат болуш керек. Ошол машинаңыздын примерный стоимостун билип алалы. $10.000, $20.000, $30.000 деп жазып коюңуз жанына. Мага көп акча бер деп мындай максат койгондо, мисалы биринчи бирөө максатыма кирешемди көбөйтүү деп жазышы мүмкүн да. Анан экинчи измеримый деген жерге көп киреше деп коюш мүмкүн. Ошол көп киреше деген понятие ал неправильно понятие, не мындай понятие да, түшүнүксүз эле термин. Поэтому көп киреше бер дебей, сиз точно жазыңыз. Может быть, сизге көп киреше 100.000 же кимдир бирөөгө 100.000 ал уже аз эле киреше, может кээ бирөөлөр үчүн 500.000 жакшы киреше бир айда. Кээ бирөөлөргө миллион сом уже киреше. Ошондуктан өзүңүздөргө более туура келген кирешенин суммасын жазыңыздар. Дагы айтарым, бул жерде кээ бирөөлөр кирешем азыр 10.000 сом айлык менен жүрөт, 10.000 сом киреше менен жүрөт дагы, анан миллион сом киреше деп жазып коет да. Миллион сом киреше дегенде, бул эми достижимо, да, но срок нереальный да. Сиз миллион сомго кирешеге чыгышыңыз мүмкүн, но бир айда эмес да. Сиз өмүр бою 10.000 айлык менен келе атасыз, 10.000 киреше менен, анан бир айда эле миллион сомго чыгып кете албайсыз. Буга убакыт керек. Ошондуктан мындай максатты конкретно бир жазалы, макулбу? Жөн эле кыялда биз кыялда жаза беребиз. Миллион, миллиард, сколько влезет жаздык, а биз ажы максатка келдик. Кыял менен максаттын айырмасын мен сиздерге айттым. Кыял бул абстрактно эле бирдеме, а максат конкретно. Көрдүңүздөрбү? Биз машина алам дей бересиздер да, бирок машинанын маркасы менен, цвети менен, жылы менен, стоимости менен элестетип, анан суранышыбыз керек да, ошондо болот. Экинчи бул измеримый экен, эмесин жаздык, стоимостун. Кандай марка, канча сом, өзүңүздөрдүн максатыңыздар боюнча жазыңыздар. Сиздин ошол же бизнесиңизди кеңейтүү үчүн, жаңы филиал ачуу үчүн, цех болсоңуз, жаңы дагы бир точка ачайын деп атасыз, же дагы ошонуңуз канча турат? Примерно, точно билбейм деп кыйналбай эле, примерно акчасын жазыңыздар. Үчүнчү достижимый. Биздин максатыбыз ишке аша турган достижимый болуш керек да. Бул азыркы эле жанагы акча жөнүндө айтып кетпедимби? 10.000 киреше менен отуруп, анан сразу миллион дебей, бир достижимый болуш керек. Эми машина кимдир бирөөгө Lexus'ка вау деп мындай слишком тяжело болушу мүмкүн. А кимдир бирөө, Lexus дейт да. Ар кимдин финансовый абалына карата. Финансовый абал боюнча да аябай сонун теманы бир эфирде айтып берели. Ал чоң тема, бирок аябай кызыктуу тема да. Анан максат коюудагы мен мындай эме менен элестетем да, лестница бар го, шаты менен чыгасың го, поэтапно. Ошондой болуш керек. Анан азыр деңгээлиң тет жакта нольдо туруп эле, анан миллиарддар керек деп коюп ишөө үйдө жата берсең, телевизор көрүп, дивандан турбай эле. Анда ал максатың ошо жазылган жерде калат да. Ал ишке ашыш үчүн биз кадам жасашыбыз керек. Биз сиздер менен уже кадам жасап баштадык.
өзүңүздөр байкап атасыздарбы, кыял жазганда эле ойгондуңуздар да, эми максатты бир конкретно алдык да, бир максатты алып мына жазып атабыз. Биринчи конкретно жаздык, экинчи измеримый болуш керек экен, анын стоимостун жаздык, үчүнчү достижимый болуш керек экен, да, биз буга жетебиз деген уверенность пайда болду. Эми төртүнчү значимый, маанилүү болуш керек да, сизге ошол ал жазган максатыңыз чын эле значимыйбы? Мисалы бирөө iPhone деп жазат, бирөө машина деп жазат, бирөө үй деп. Ошонун чын эле сизге мааниси барбы? Же тиги досум алып деп эле алган атасызбы? Же өзүңүзгө маанилүүбү? Ушуга дагы жооп бериш керек сиздин максатыңызчы. Көрдүңүзбү эрежелерин? Ушул эрежелерди бузбай барсак эле максатка жетебиз. Маанилүү эреже коюңуз да. Маанилүү максат коюңуз. Эң акыркысы убакыт. Убакыт коюш керек, урматтуулар. Максат коердо убакыт. Мисалы, мен машина алам деп коюп, убакыт жазбасаңыз, анда ал ишке ашпайт. Анда тура берет, ошо машина болуп турат да. Убакыт коюңуз, 6 ай, 1 жыл, конкретно срок, даже датасын жазып коюңуз да. Мисалы, туулган күнүмө деп туруп датасын жазып, ошол күнү мен Lexus алам. Же 1 жылдан кийин жаңы жылда мен жаңы үйгө көчөм. Эгер убакыт койбосоңуз, ал ишке ашпайт. Мисалы, биз дагы башыман өткөн окуямды айтып кетейин. Үй салдык, 5 жыл, 6 жыл салып жүрөрдүк да, мындай эзилип деп коет го. Шашпай, убакыт өзүбүзгө койбой, көрсө мурда эми ал илгерки заманда мындай иши кылып үй салып атам да деп өзүңдү өзүң мындай болот, салып атам дегендей жашоо көз караш менен жүрө бериптирбиз да. Эгерде анан бир күнү апам айтып калды: кызым, бул темпте бара берсең, сен азыркы жашаган жериң тебя устраивает, шаардын ичиндемин, балама садикке жакын, анан тиги бул деп, анда сен бул үйүңдү бүтпөйсүң, көчпөйсүң. Ошон үчүн өзүңө срок кой деди. Көрдүңөрбү? Апам мага мотивация берди да, срок кой, ошол срогуңа көчүп бар, анан үйүңө төлөө бер деп, мондай катуу айтып эле. Чын эле, чото мен 5-6 жылдан бери желе жүрөм, анан ставили срок, эмки августта мен бүтүрөм, той берем деп туруп, анан бүтүп, той берип, үйгө көчүп кирдик да. Ушул дагы чоң эме. Ошондуктан баарыңыздарга сунуш, датасын азыр койгон максатка дата коюп коюңуздар. Примерно 3 ай, 5 ай, билбейм, 1 жыл, 1 жылдан деле көп ашпасын. Анда дагы сиздер кызыгуу жоголуп кетет. Жазыңыздар, мына ушул смарт деген 5 требования, 5 критерийге сиздин максат туура келди. Көрдүңүздөрбү? Бул эң важный. Эгерде ушул 5өөнүн бирөөсү эле жок болсо, анда максатыңыз ишке ашпай калат. Мисалы, убакыт жок болуп калса, же баасын койбой калсаңыз, же сизге мааниси жок болсо, анда ал максат ишке ашпайт. Максатыңыздар ушундай маанилүү болуш керек. Сиз ошол мага аябай керек деп, прям нуждаться этип, же аябай кызыгып, анан максат жазыш керек. Жөн эле жаздым десеңиз, анда болбой калат да. Максат жаздык. Анан максаттардын дагы түрлөрү бар. Аны дагы бир башка эфирде кененирээк айтып береличи. Бүгүн эми ушул максатты жазгандан кийин эми кантип жетебиз? Кантип жетебиз? Ушул жерде эфирди угуп аткандар, эгерде максатыңыздарга коюп, ана максатка жеткендер болсо, плюс басып коюңуздарчы, бир обратный связь алып алалычы, Айдана, Эфир кызыктуу болуп атабы? Түшүнүп атасыздарбы биз айтканга? Сонун эфир болуп атат дейт. Куттуктайм деп жазыптыр. Жакшы, рахмат. Кичине обратный связь берип койсоңуздар, бизге дагы кызыктуу болот. Эми сиздерге максатка план түзүп, анан жетүү жолдорун айтып кетели. Максатка план түзүү бул дагы чоң тема. Бирок мен сиздерге азыр кыскача главныйларын айтып коеюн. План түзүүдө биринчи биз эмнени карайбыз? Максатка туура, биякта плюсики, рахмат. Ошондой эмоция берип туруңуздарчы, а то угулуп атабы, түшүнүп атабы, түшүнбөй атабы деген кичине болуп калат экен. План түзүүдө биринчи сиздер ушул максат, эми азыр несколько максаттарды тандап аласыздар да. Несколько максаттардын арасынан приоритет коюп чыгабыз. Максаттарыбызга приоритет койгонду үйрөнүшүбүз керек.
мисалы машина, үй, анан көмүр алуу, дагы баламды школага берүү деп максаттарыңыздын основноолорун жазып алгандан кийин приоритет, артыкчылык коюп үйрөнүңүздөр да. Артыкчылык деген бул прям важный максат сизге кайсынысы? Биринчи, номер один максатты тандап алыңыздар. Мисалы, кыш болуп атат, кимдир бирөөгө көмүр алган бул приоритет номер один, Дагы бирөө тиши ооруду стоматологко лечение кылыш керек, тишин дарылатыш керек, бул приоритет номер один. А сизге приоритетный максатыңыз кайсыл? Ошону аныктап алыңыз. Биринчи, эң главный приоритет номер один, ошону аныктап, анан ошол экинчиси кайсыл, үчүнчүсү кайсы деп номерация коюп коюңуздар. Эгер баары идеальный болсо, iPhone, хорошо. iPhone сизге канчалык приоритет? Ноутбук, силерге аябай ноутбук важный болсо, биринчиге койгула. Телевизор, холодильник, скоро лето деп калсаңыз, мисалы, холодильник бузулуп атат, бул приоритетке чыгат автоматтан. План түзүүдө ушул эң важный да. Биринчи приоритет бөлүп алгыла силерге. Мисалы, путешествие, ладно, ал кичине шашпай турса болот, а үйдөгү бир оокаттарды срочно алыш керек болуп калат. Или дагы ден соолукту чыңдаш керек болуп калат. Же сабак срочно окуу, китеп алыш керек, окуш керек, курска катыш керек. Азыр тренингдер аябай кымбат, тренингдер аябай көп. Бул дагы сиздерге бир планыңыздарга киргизип коюшуңуздар керек. Андан кийин приоритеттерди аныктап алгандан кийин эми ошол биринчи приоритетке чыккан максатыңызга биринчи план түзүңүз. Түшүндүңүзбү? Биринчи приоритет сизге эмне? Аныктадыңыз да. Ден соолукту чыңдоо, көмүр алуу, коммунальный услуга, газдын акчасын төлөө, может быть, кимдир бирөөгө машина алуу, кимдир бирөөгө квартира алуу приоритет прям. Бизнес барлар бизнес тууралуу приоритет. В общем, ошолордун бардыгын приоритетти койгондон кийин, андан кийин уже ошол биринчи максатты алып туруп планды түзүп баштайлы. План түзгөндө биринчи анын стоимостун билебиз. Андан кийин убакыт качан коюш керек? Мына бир айдын ичинде бир планыңыз болсо, ошону жазыңыз. Канча турат, аны жазыңыз. Эми эң кызыгына келдик. Эң кызыгы эмне деп ойлойсуздар? Эң кызыгы мына ошол максатка жетүү үчүн биз ай сайын же күн сайын канча акча чогултуп коюшубуз керек? Мына ушул эң сонун решение. Мисалы, машина алам дедиңизби? Бир жылда машина алам дедиңиз, Ошол ала турган машинаңыздын стоимостун аныктадыңыз. Стоимость канча ал? Тапкандан кийин аны 12 айга бөлүңүз. 12 айга бөлүнгөндө сиз бир айда канча акча чыгарып коюшуңуз керек машинага? Мисалы, $1000, $1000 бир айда таап коюшуң керек машинага деп отдельно чогулта баштады. $1000 30 күнгө бөлүңүз. Бир күндө чыгара турган сетевойлорду иштегендер, бизнесте соода күнүмдүктөр ошол методду аябай жакшы деп айтышат да мага. Айтат, ооба, ушул методду колдондум эле, чын эле. Күнүгө, бир күндө эсептеп коюңуз. Бир күндө сиз канча миң сомду максатыма деп алып коюшуңуз керек. Ошондон баштап сизде прям өзүңүзгө болгон ишеним пайда болот да. Мечтама баратамын деген сонун мотивация берет бул. Ошол акчаңыз көбөйүп, чогулуп баштаган сайын жыргай баштайсыз. Күнүгө ошол жерге акчаны коюп баштайсыз. Андан кийин кокус бир күн иштебей калып же бир күн койбой калсаңыз, кадимкидей жүрөгүңүз ооруйт. Ошол максатка жетпей калам, бир шаг артка жылдым деген жүрөк ооруу башталат. Это нормально. Это нормально. Сиздер ойлоңуздар, ушунта жүрөк ооруу болуп. Жок. Сиздер 1-2 жыл ушул моменттен да, финансовый свободага жетип алгычаңыздар, ушул мен айткан эрежелердин баарын жасай бериңиздер. Анан сиздер финансовый свободага жеткенден кийин, финансылык көз караныңыз
сыздык деп коет, ошого жеткенде сиздер эч кайсы формула жок, каалаганды каалаган күндө алган уровеньге жетесиздер да. Ошол кезде сиздер вообще ойлонбой эле, мен планды түзбөй эле, бүгүн машину хочу, машина, бүгүн путешествие хочу, путешествиега деген уровеньге жетесиздер. Ошого жеткиче ушул айткандарды аткарып турушуңуздар керек болуп атпайбы? Күнүгө акчаны отдельно менин максатыма деп отдельно акча алып бөлүп коесуздар дагы. Андан кийин бир күн ошол акча чогулат, анан сиздер аласыздар. Эми ал ошол чогулган акчаны дагы туура колдонсок болот да, бир жака инвестиция кылып койсок болот, банкка депозит ачып салып койсок болот, же бир проектке инвестировать этип койсок болот. Анын да түрлөрү аябай көп. Ал боюнча башка бир эфирде айтып берейин. Аябай жолдорун дагы айтып берем мен сиздерге. Ошол боюнча аябай жакшы тренингтерди өтүп келатам. Инвестициянын түрлөрү, акчаны көбөйтүүнүн жолдору сыяктуу темалар болот да алдыда. Планды түздүк. Бир күндө канча акча алып коюш керек экенин аныктап алдыңыздар. Бул Харв Экердин системасы. Харв Экердин дагы сонун системасы бар. Система акчаны башкаруу жолдору деген бар да. Акчаңызды кантип башкарасыз? Көп адамдар, мен азыр сиздерге суроо берейин, урматтуу катышуучулар. Бир айда 500 000 киреше тапкан киши байбы? Же 100 000 сом киреше тапкан киши байбы? Кандай деп ойлойсуздар? Эгер 100 000 тапкан киши бай десеңиздер, минус коюп коюңуздар. 500 000 тапкан киши бай десеңиздер, плюс коюп коюңуздар. 500 000 киши, көп киши ойлойт да, көп акча каражат таап аткан киши бай деп. Ушул 500 000 тапкан адам бай. А 100 000 тапса, 50 000 тапса ал кедей. Жок, туура эмес. 500 000 тапкан адам бай деп айта албайбыз. Ким бай? Канча акчаны сактап калган киши бай. Көрдүңүзбү? Сиз жөн эле 500 000 табышыңыз мүмкүн, 500 000 баарын коротуп ийишиңиз мүмкүн да. А 100 000 тапкан адам 50 000 коротуп, 50 000 сактап койду да. Көрдүңүзбү? Ар кимдин ойлоруна жараша. Тут плюсики талай. Туура 500 000 тапкан киши бай деп плюс коюп койдуңуз да, а бирөө ар кимдин уровенине жараша деп жооп берип атат. Уровень эмес, сактап коюу жөндөмдүүлүгү. Адатында жөндөмдүүлүгү. Акчаны колдонуп билген адам. Туура, акчаны туура колдонуш керек. Анын үчүн система бар, Харв Экердин системасы бар. Системага салып коюш керек. Тапкан акчанын баардыгын короткон кишилер бар. Мага бул боюнча бир үй бүлө кайрылды эле, кыскача 1 мүнөттө ошону айтып берейин. Айдана финансылык консультант катары консультация берем. Бир үй бүлө мага кайрылды да, карап туруңуз. Күйөөсү айтышник экен, 90 000 айлык алат экен. Аялы бухгалтер экен, 30 000 айлык алат экен. Экөөнүн бюджети канча болду бир айда? 90 000, 30 000, 120 000. Бир айда 120 000 үй бүлөдө бюджети бар. Жаңы үйлөнгөн үй бүлө Бишкекте турат, балдары жок. Анан экөө сонун, эми биздин азыркы учурда 120 000 киреше деген жакшы акча, Анан ошол 120 000 күйөөсү айлыгын алып келип аялына берет. Аялы алат, аялы распоряжаться этет да, бөлүштүрөт, колдонот, расход кылат. Анан 1 жыл жашайт, 2 жыл жашайт, анан 3-чү жылы күйөөсү где-то с друзьями бир бизнес ачалы деп ойлойт дагы. Анан ким канча акча кошот, давайте бир ортодо бизнес ачалы дептир. Хорошо деп анан күйөөсү үйүнө келет. Анан аялына айтат: биз достор менен ушундай бир летний кафе сыяктуу ачалы деп аттык эле. Бизде канча акча бар деп сурайт. Десе аял айтат: акча жок. Кандай акча жок? Кандай акча? Жок, короттук да. Каяка короттуң? Десе анан тиги аял таппайт. Квартплата берип атасыз, квартплата 15 000 сом берип атасыз. Калган акча кана? Продуктаңа монча кетти. Калганы канча? Мен 60 000 алып келип атам го ай сайын. Бир жылда ал 600 000, 720 000 болуш керек. Ладно, кичинесин корот. Калган акча кана? Анан экөө кырылат. Билесиңер да.
Анан кырылганда башка историялар эске түшөт. Анан экөө разводко чейин барышат да, заявление жазат тиги бул. Анан случайно мен жөнүндө угуп калып, анан келинчеги мага келет, бирөө звонить этет, ушундай консультация алалы деди эле ушул. Бул жерде проблема эмне Айдана? Проблема номер один, она не вела учет своих расходов. Бардык үй бүлө статистика көрсөткөндөй, Кыргызстанда 80% үй бүлө расходтун эсебин жүргүзбөйт. 20% үй бүлө жазат экен, күнүгө эмне расход кылды жазып, бир айда бир результатын чыгарып коет. А бул жерде бул үй бүлөдө расход деген болгон эмес. Доходун билишет экөө тең, айлык акы, премия, да, доходун билет, а расходту билбейт. Расходту билбегендиктен бир үй бүлө ажырашканга чейин барып атат. Мындай история аябай көп. Мен бирөө прям яркий пример ушул. Акчасы бар, киреше бар. 120 миңден алып аткан адам бир жылда миллиондон ашык акча киреше түшүп атат да. Бирок накопление 0. Жок. Эчтеке накопление жок. А күйөөсү был уверен, что у нас какие-то деньги бар деп ойлоп тур. Аялы болсо келген акчанын баарын корото бериптир. Анда үй бүлөлөр толтурат биздечи. Эми анан консультация учурунда сурап атам да, сен келин келди да, ойлонуп көрчү, может быть, чын эле күйөөсү минтип күнөөлөп атыптыр да, сен 4 күнүңө ташыдың же менден катып банкка акча салып койсоң керек депчи. Ошо ыйлайт байкуш, ыйлады. Чын эле акчам жок деп айтты да. Эже прям клянусь, 0, эчтеке сбережениябыз жок дейт. Я говорю, это плохо, дедим, это очень плохо, знаешь. Биздин ситуацияда ушул балдарыңар жок, эчтеке расход кылбайлы, анан ушул копить этпеген, ушул эми проблема мындай да Айдана. Ошону бизге эч ким окуткан эмес, чындыгында. Эч ким бизде акчаны кандай пайдаланыш керек дегенди окуткан эмес. Көп эле үй бүлөлөр тапкан акчанын баарын коротот. Тапканын баарын коротот. Анда үй бүлө толтура. Мен ал боюнча дагы туура 20 миң айлык алышат дагы 30 миң коротот. Өздөрү сами удивляются. Кантип мен 30 миң коротуп? Ошол проблема да, мына ошол проблема, бул күлгөнүбүз менен көптөгөн үй бүлөлөр ушул боюнча кыйналат. Анан биздин өзүбүздүн статистика көрсөтүп атат да, үйлөнгөн, ажырашып аткан семьялардын, ажырашып аткан үй бүлөлөрдүн 25% ушул финансы боюнча экен проблема. Көрдүңбү? Финансылык сабаттуулукту жогорултсак, может быть, ажырашкан үй бүлөлөрдүн саны азаймак экен да. Бул дагы эле көп историялар көп. Анан ал жерден ал үй бүлөнү биз сактап калдык, разбор жазадык, ар бир ситуацияларын көрдүк, изилдедик, күйөөсүн чакырдык, биринчи келбей аткан ачууланып, кийин келди, укту, андан кийин туура харф экердин системасын түшүндүрүп бердим. Дагы бир эки формулалар бар, рецепттер бар, ошолордун баарын түшүндүрүп бергенден кийин алар ошол рецепт менен чыгып, азыр они миллионеры. Бир балалы болушту, помовый миллионер, конечно, но миллионер. Мен бир үй бүлөнү сактап калдым деп өзүм аябай ыраазы болдум да. Бул мага дагы мотивация берди, конечно, это 3 жыл болгон. Андан кийин андай случайлар көп эле болду. Даже кээ бир адамдар бар да, 500 миң табат, 500 миң коротот. Таң каласың да. Ошондуктан бул акчаны туура башкаруу деген бир тема өтөлү. Акчаны туура башкаруу деп билип коеюнчу, бул аябай сонун чоң тема да. Ошондуктан шашпай ал боюнча дагы айтып берели. Дагы эми мындай ой келет да, көпчүлүк биздин чөйрөбүздө эле адамдар көпчүлүк айтат эмеспи, мындай акчага болгон, байлыкка болгон биздин эмоциябыз жабылып калгандай сезилет да, айрыкча кыргыздардыкычы. Анткени баягы советтер доорунда байманаттарды баягы жазалап, анан кийин ошондон кийин калган баягы мен бай болгондон коркушат да, бай болгон жаман нерсе катары сезишет. Акча кармаса эле бир ууруну элестетишет, коррупционерди элестетишет. Бир жакшы нерсени элестетпей экенбиз да, карап көрсөкчү. Анан кантип гана бай болобуз да биз, ушул психологиялык жагынан дагы. Анан бул максат коюуда да сиз айтып кетпедиңизби, акчаны кантип пландаштырыш керек, ошол максатты да кантип ишке ашырыш үчүн кандай кадамдарга барыш керек экенин бүгүнкү эфирде сонун кылып айтып бердиңиз. Анан акча менен эмне максат коюунун чындыгында акча менен эмне байланышы бар? Жөн деле максат койсо болот да, акчасы жок деле мен
жашай берем деген адамдар бар да, кандай ой пикириңизди айтып кетесиз ошондой адамдаргачы? Айдана, сен туура багытка мени буруп атасың. Башында айтып кетпедикпи, байлык, успехтин 80% психология деп. 20% техника да. Азыр могу техникалар, кагаз алып, ручка алып, ушулардын баардыгы 20%, а психология бул очень важный. Мен ойлоп аткам ушул акча боюнча ушул өзүбүздүн убеждение деп коет да, ишенимдер. Ар бир адамдын ошол ишенимдери болот. Ишенимдер кичинекей кезден бизде, бала кезибизден ишенимдерибиз калыптанган. Көзүбүз менен көрдүк, кулагыбыз менен уктук, историяларды угуп атабыз. Может, ата энебиз айтып атат акча жөнүндө, байлык жөнүндө, ошонун баардыгы бизге аң сезимибизге кирип калганда, эми убеждениянын эки түрү болот да. Ошол ограничивающий, бизге тоскоол болгон убеждениялар бар, анан күч кубат берип бир шыктандырган ишенимдерибиз бар да. Эгерде кимдер бат эле убеждениясын оңдоп, бат эле байлыкка жетип кетет, булардын ошо убеждениясы туура. Изначально туура болгон же туура эмес убеждениянын үстүнөн иштеген. Бул боюнча көнүгүүлөр бар, Айдана. Ал боюнча кичине бир эфир жасайбыз. Бирок азыр кыскача айтайын. Эгерде сиздин убежденияңыз детство эле байлыкка, акчага болгон убежденияңыз туура эмес болсо, анда сиз ошол убежденияны оңдобосоңуз сизге ийгилик жок. Анда сиз эч качан ийгиликке жетпейсиз. Туура эмес убеждениялардын аябай түрлөрү көп да. Мисалы, ошол эле акча колдун кири, акчалуу байлар бул жаман, байлар бузулат, таза жол менен байыса болбойт, мен бай болуп кетсем, туугандарым арасында чыгып калам. Кээ бирөөлөр ушинтип ойлойт, же бай болсом элден чыгам, же бай болсом ууру келет, кээ бирөөлөр бай болсом өлтүрүп кетет деген коркунучтагы эмелер бар да. Ал чоң тема, аны бир күн аябай сонун көнүгүүлөр менен аткарсак жакшы болот эле. Бирок азыр сиздерге айтайын, эгерде кимдир бирөө ошондой убежденияңыздар, ичиңиздерде туура эмес убеждение болсо, аны туурага оңдош керек. Кантип оңдойбуз? Ошол убежденияңызды жазып алыңыз дагы эле. Кандай убежденияңыз бар? Мисалы, бай болуп келсе мени өлтүрүп кетет деген убежденияңыз барбы? Же байлык бул жаман дейсизби? Же бай болгондо жумуш көбөйүп кетет? Кээ бирөөлөр ушинтип ойлойт да, "Жок, бай болгон это очень сложно, надо все время контролировать, все время работать, это сложно" деген ойлоруңуз болсо, ошол бүт баары туура эмес убеждение. Аны сиз туура убежденияга айландырыш керек. Жазып алыңыз дагы, ошону башка туура убежденияны астынан жазып, кечке кайталай берсеңиз, убежденияңызды оңдойсуз. Дагы бир эфир темасын айтып койдуңуз. Айдана, ушул убеждениялар, ишенимдер боюнча дагы бир иштейли. Эң туура бизде ишеним. Мен жана айтпадымбы, ойлорубуз, ишенимдерибиздин баарын бир оңдоп түздөп алгандан кийин, анан бизде бир сонун финансовый успех башталат да. Биз азыр план, максат коелодон мурда кыялдангыла дедим да, ошондо кээ бирөөлөрүңүздөр ошого ступор болуп калдыңыздар да. Кыялдангыла десе, кыялдан албай калдыңыз. Ошол сиздин эмоцияңыздын жабыктыгы. Бул ошол бир-эки история болгон жашооңузда, анан может быть сизде бир болезненный развод болду, ошондуктан сиз жаап койдуңуз. Эта тема для меня закрыта деген кишилер көп да. Жок, мен болду, с меня хватит, достаточно, нет деп. Нет, антпеш керек да. Убежденияңызды оңдоңуз, оюңузду оңдоңуз, анан баары болот. Үй бүлөдө дагы идеально. Ал боюнча дагы менде тренингтерим бар, үй бүлө мамилеси боюнча. Андан кийин балдарды тарбиялоодо финансынын ролу деген тема бар да. Мен психолог эмесмин, мен балдарды тарбиялоо боюнча сабак бере албайм, бирок балдарга финансылык сабаттуулукту кандай берем, качан баштайбыз, кандай кылабыз деген темалар бар. Ал боюнча дагы сабак өтөбүз сиздер менен. Так. Ачылбаган китептей болуп эле убакыт бүтүп баратат. Аябай чындыгында сизде тажрыйба дагы, билим дагы өтө терең экендигин бүгүн далилдедиңиз эфирде. Чындап башында канча адам кирсе аягына чейин ошончо адам отуруп дагы жаңы адамдар кошулуп аткандыгыга далил. Запистен көргөндөр болсо дагы сиздер үчүн ушул пайдалуу, кандайдыр бир деңгээлде пайдалуу маалымат болгон болсо, биз ар дайым кубанабыз. Сизге абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Бул жактан дагы эң сонун деп жазып атат. Чын эле мен да ыраазымын. Бул байлык боюнча, блогдор боюнча да өзүнчө алдыда эфир кылалы, финансылык сабаттуулук боюнча өзүнчө эфир кылабыз буюрса. Алдыда биз менен болуңуздар.
Башарат Молдокулова эжекебиздин дагы өзүнүн баракчасы аркылуу дагы түзөтүүлөрдү сонун кылып өтүп турат. Ал жакта дагы байланышып, жеке суроолоруңуздар болсо дагы берсеңиздер болот. Эгер кааласаңыз мага жазсаңыздар да мен аркылуу дагы байланышсаңыздар болот. Эң сонун маалыматтарды айтып кеттиңиз. Чындыгында биз үчүн баалуу, барктуу болду. Ар дайым максат коюудан тайбайлы. Мен өзүмдүн практикаман да көрүп келем. Чындыгында биз максат койгондо, биз максат коюп ошого жетип кетсек эле айланабыздагылар жетпей калчудай, өзүбүздө күнөөлүү сезимдер бар. Ошо күнөөлүү сезимдер, коркуу сезимдер, психологиялык бир кандайдыр бир эмеге капканга түшүп калгандай адамдар көп да арабыздачы. Кечеги деле бир эже менен сүйлөшүп атам, ал айтат, өзү 87-жылкы экен да, анан ал мага айтып атпайбы, сен жашсың да, сен жетсең болот деп атат да. Ал өзү деле жашта. Анан мен күлүп атпаймынбы, сиз деле жапжашсыз да депчи. Азыр эч качан кеч эмес деп, жана Табалды Эгембердиевдин дагы китеп боюнча айтып кеткенинизде мен эсиме түштү. Бир КАМАЗ китепти жанагы өрттөйбүз деп айдап баратса, токтотуп калып анан кийин эмеге үйүндө болгон отундарын алмаштырып сатып алат эмеспи? Сатып алып, анан ошол китептерди окуп чыгып, баардыгын окуп чыгып, анан ошонун жыйынтыгында бизге кандай сонун бизнести калтырып кетти кыргыз элинечи. Шоро ичкен сайын кубана алып кой. Мисалы, мен аябай шоро ичкен сайын ыраазы болом да. Табалды агачы өзү казылып калса дагы үйөсүнө ыраазы болом. Ушундай сонун бизнести, ушундай сонун суусундукту бизге таштап кеткениңизге ыраазымын деп айтам да. Мендей болгон жарандар канчасы айтат болду экен да. Анан чындыгында китеп окусак, билим алсак, кадам сайын окуп турсак, биз үчүн дагы ийгиликтин жолу ачылат деген бир ишенимибиз өтө терең. Сизге дагы убакыт берип кетейин. Ушуну менен жыйынтыктап, кийинки эфирлерде ийгиликтүү рахмат. Табалды Эгембердиевдин азыр айтып атсаң эстеп кеттим. Кечээ эле Чуңкурчакка барып биз жасалып келдик. Аябай сонун. Ошол ийгилик жолунда Эгембердиев дагы эң биринчи шаг сиздер сыяктуу эле, биздер сыяктуу эле туура максат койгон, кыялданган. Жана Супара Чуңкурчакка барган болсоңор керек, көрсөңөр керек. Ошол жерди көрүп, ал эң биринчи кыялданган, көз алдына элестеткен, максат койгон, анан мына максаттын результаты да. Ошондуктан мен эми сиздерге аягында кыскача айтып кетейин. Максатты койдуңуздар, анын жетүү жолдору оңой эле да. Эң негизгиси действие деп коет. Действие, экинчи жолу действие, дагы действие. Аракеттене беришибиз керек да. Анын үчүн эмне кылабыз? Эң биринчи эле сиздер жаңы привычкаларды киргизип алыңыздар жашооңуздарга. Эрте туруңуздар, китеп окуңуздар, спорт менен заниматься. Бул эң оңой жолдору да. Ушунан баштаңыздар да, демекмин да. Андан кийин дагы эмнелерди кылсаңыздар болот. Ошол жазган максатыңыздарды визуализация кылыңыздар. Визуализация дагы сонун тема. Көнүгүүлөрү менен өтүп берели бир күн. Прям ошол максатыңыздарды алдыңыздар, жеттиңиздер. Кандай эмоция болду, ошону сезгиле, чувствовать эткиле. Сиздерде эмоция ачык болсун, урматтуу кыргыз калкым, эмоцияңыздарды ачыңыздар да. Эмоция деген, эми эмоциянын эки түрү бар деп алда эме чоң тема. Жакшы эмоцияңыздарды ачыңыздар да. Жакшы эмоция бирөө үчүн кубанган, бул жакшы эмоция экен да. Бирөөнү көргөндө кубаныш керек. Вау, менде да болсун, мен да хочу деген, это нормальное желание деп коет да. Андан кийин хоббиңиздерди дагы бир кирешеге айландырып алыңыздар демекчимин. Көп аялдар үйдө отурган, менде эчтекеси жок, ал туура эмес. Аны дагы биз ушул жерден азыр айтып кетейин. Бир үй бүлөгө биз благотворительность катары ай сайын продукт алып барып турчубуз да. Анан биринчи барганда эле байкагам, у нее аябай өсөт экен. Гүлдөр аябай сонун гүлдөп турат да үйүндөчү. Анан экинчи айда барганда анан ошол келинге кайрылып калдым. 5 баласы менен үйдө отурат, анан күйөөсү авариядан кырсыктап калып, күйөөсү да үйдө болуп бардык да. Анан айтып калды. Сурадым, гүлгө сен кандай уход жасайсың десем, мен эми атайы витамин алып канга акчам жок, мен үйдөгү эле ушул банандын кабыгы, пияздын кабыгы, анан картошканын кабыгын бирдеме кылып жасасам эле гүлдөрү гүлдөп турат, сонун да. Эми мен көрбөгөн гүлдүн түрлөрү көп. Мен да гүл көп өлөстүрөм, бирок аныкы сонун. Анан
айттым, давай ушуну бизнеске айландыралы десем, мен эми билбейм да бизнести. Анан ага кыскача сабак өттүм, айтып бердим, анан керектүүлөрүн сатып бердим, ал бизнес баштады. Азыр мактанып коеюн, ошол кыз азыр благотворительностька муктаж эмес. Ал наоборот башкаларга жумуш берип уже сонун уровеньге чыгып алды. Болгон эле хоббисин бизнеске. А сиздер билесиздерби, өзүңүздөрдүн ушуңуздарды бизнеске айландырсаңыздар, анда сиздер иштебейсиздер, анда с удовольствием жашайсыздар, но при этом доходу получаете, да. Бул дагы бир мен айтып кетчү нерсе, аягында дагы кошумча кирешелериңиздерди табыңыздар. Азыр ушундай мезгил, бир источник мало. Бир эле айлыкты карап же бир эле жумушту карап отурган туура эмес. Сөзсүз түрдө сиздерде несколько источник болсун. Пассивных доход түрлөрүн көбөйтүп алыңыздар да. Мисалы ошол акция алып койгула, облигация алып койгула, банктан депозит ачып коюңуздар. Анын дагы түрлөрү аябай көп. Пассивный доходду бизде Кыргызстанда эле жасап иштеп аткандар аябай көп. Пассивный доход алган адамдар да көп. Ошону менен финансовый эмеге жеткендер дагы көп да. Сиз ошол айтарым, бир айлык менен бир эме менен отура бербеңиздер. Андан кийин өзүңүздөргө болгон чексиз ишеним болсун. Ишенич, анан самооценка, тиги бул азыр сабактар көп болуп атпайбы? Өзүнө ишенген адам ийгилик жаратат. Мен сиздерди ушул сөз менен эфирди жыйынтыктайын. Өзүңүздөргө ишениңиздер. Андан кийин ойду контролдойбуз, дайыма жакшы ойлонобуз, ошондо сиздерде баары болот. Сиздер менен бүгүн эфирде жолукканыма аябай ыраазымын. Мен Башарат Молдокулова болдум. Эфирди кайра көрүңүздөр, суроолоруңуздар болсо жазыңыздар. Мен деле сиздер сыяктуу эле кыргыздын жаранымын, энемин, 3 балам бар, 3 балам тарбиялап келатам. Ошондой эле студенттерге көп жылдан бери сабак берип келе жатам. Тренер катары, консультант катары дагы кээ бир адамдарга жардамым тийип келатат. Бул менин миссиям, булга мен аябай ыраазымын. Ошол биринчи шүгүр айтабыз, ыраазычылык келтиребиз. Ошол максатка жетүүнүн дагы жакшы жолдорунун бири ыраазычылык. Ыраазычылык дайыма айтыңыздар. Анан благотворительностьты унутпайлы. Ар бирибиз түшкөн кирешебиздин 3%-ин благотворительностька берип турабыз. Бул боюнча да кээ бирөөлөр, ой, менде акча жок, анан өзүмө жетпей атса эмнени берет элем деп ойлошот. Ал туура эмес. Сиз берип баштаңыз, анан сизге Аллах Таала ошончолук көптөгөн кылып кайра кайтып берет. Бул дагы доказано да, научно доказано. Анан эң таң калыштуусу, биз эмнени сурасак ошо берилет. Бул динде да ушундай, наукада да ушундай да. Наукада дагы бизде космос бар, бизге эмне айтсак ал чагылышып туруп келет. Келет өзүбүзгө. Просто время, сиз айткан нерсеңиз бүгүн эмес, бир жумада, бир айда, бир жылда келет. Ошондуктан туура нерсени айтыңыз, туура нерсени ойлоңуз, анан баардык максаттарыңыздар орундалсын. Мен сиздерге ыраазымын. Жакшы туруңуздар. Биз да сизге абдан ыраазыбыз. Сонун билимдериңиз менен бөлүшүп кеткениңизге, ушундай бекер 1,5 саат убакыт азыр абдан баалуу убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңизге аябай ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алдыда Башарат Молдокулова эжекебиздин сабактары бар, курстары бар, онлайн болот, буюрса ошондо да катышыңыздар. Бул бир эфир менен эле айтып бүтпөс тема, өтө чоң тема. Биз үчүн эң керектүү тема. Ушул Кыргызстандын бир өнүгүшүнө өзүңүздүн бир салымыңызды кошуп, билимиңизди берип атканыңызга сизге абдан ыраазыбыз. Бул жакта да чоң рахмат Башарат эже деп жазып атышат. Жүрөктөрдү басып атышат. Чындыгында сонун эфир болду. Бизге терең билимиңизди бөлүшкөнүңүзгө ыраазыбыз. Эфирди сактайм. Запистен көрсөңүздөр дагы кандай пайда алсаңыз комментарийге жаза кетиңиз. Биз менен болуңуздар. Алдыда дагы ушул финансылык сабаттуулук боюнча, психологиялык блоктор боюнча эң сонун сабактарды уюштуралы деген бир максатыбыз менен бүгүнкү эфирди жыйынтыктайбыз. Жакшы алыңыздар. Жакшы тургула.